Элнура Маматкалова ололо ошто. IT академиясында менеджер болуп иштейт. Программист өз жумушунда англис тили өтө зарыл экенин билип, бирок тил үйрөнүү курстарга барууга убактысы тар болуп жүргөн. Көктөн издегени жерден табылып, алар иштеген креативдүү жаштардын кеңсесинде англис тили акысыз үйрөтүлүп жатат. Калпак өнүктүрүү фонду тарабынан акысыз англиски курсу уюштурулду. Ошол жакка барып, жумуш учурунда эле саака кирип чыгып, бул жакта жумуш менен чогу алып кетип жатабыз. Бизге сонун мүмкүнчүлүк болду. Айрыкча мен өзүм программированияда окугандыктан, программисттер үчүн англис тили сөзсүз түрдө керек болот. Келечегибизге өтө пайдасы бар. Чет өлкөлөр менен иштегени, Европага проекттер менен программирование боюнча иштегени деңгээлим жетип калды буюрса. Аларга мындай мүмкүнчүлүктү креативдүү ишкерлерди колдоо максатында Калпак өнүктүрүү фонду түзүп берди. Аталган фонд Ош шаарындагы жана Ош облусундагы билим тармагындагы инновациялык долбоорлорду ишке ашырат. Азыркы учурда Олодогу ишкерлерге англис тили сабагын өттүбүз. Акысыз, алар болсо аябай бактылуу. Иштеп, анан дагы англис тилин бирдей акысыз үйрөнүп, өзүнүн келечектеги жашоосуна англис тилин канчалык керектүүгүн түшүнүп жатышат. Учурда 50'ге жакын жаш ишкер англис тилин акысыз үйрөнүп жатышат. Жалаң креативдүү жаштар чогулган билим ордосунда чет тилин үйрөнүү абадай зарыл болгон. Андан сырткары өзүн өзү өнүктүрүүнү каалаган ишкер айымдар да келип катышууда. Биз ойлойбуз, бул келечекте алардын ишкердигине түздөн-түз пайдасы да тиет, себеби азыркы заманда англис тили менен биргеликте бул негизги инструмент болуп калды. Тил менен биргеликте башка жактарды, чет жактарды багындырууга жол ачылат деп ойлойм. Бул долбоордун негизги максаты креативдүү ишкерлерди колдоо максатында аларды эл аралык деңгээлге алып чыгуу жана аларга жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратуу болуп саналат. Англис тилин үйрөтүүнүн негизги максаты бул ишкерлерди эл аралык деңгээлге алып чыгуу, тажрыйба алмашуу программаларына катышып, чет өлкөдөн ар кандай жаңы мүмкүнчүлүктөрдү, тажрыйбаларды алып келүү, андан сырткары ишкерлер өздөрүн бизнестерин өстүрүү үчүн ошол англис тилинде долбоорлорду, проекттерди жазганга деңгээлге жеткизүү. Экинчи максатыбыз Ош шаарында англис тилдүү ишкерлердин чөйрөсү жок. Мынал биздин максат ушул Ололо ишканасындагы иштеген ишкерлердин баардыгы англис тилин үйрөнүп, Ош шаарында биринчи болуп англис тилдүү сүйлөгөн чөйрөдөгү бир чөйрө түзүүнү негиз койдук, максат койдук. Бул программа пилоттук долбоор болот. Кийинки баскычтарда англис тилин үйрөнүүгө кызыктар башка жарандарга тил үйрөтүү максаты көздөлүүдө. Айтсак, Калпак өнүктүрүү фонду мындан тышкары билим берүү жаатында да бир катар долбоорлорду ишке ашырууда. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.